Провести расследование максимального пропуска воды из Папанского водохранилища, несмотря на предупреждение МЧС о возможных селях в связи с ливневыми дождями. Урмат, водхоздан ким бар? Папанов водохранилище ким бар? Сиз кимсиз, айтып коюңуз. Областык суу чарба башкармасы. Областык суу чарба, айтыңыз. Областык суу чарба башкармасынын жетекчиси Абдибилаев Руслан. Так, жаныңыздагычы? Папан суу сактагычынын жетекчиси Курсан Тиленбаева. Экөөң туруп туруп угуп тургула эмичи. Туруп туруп угуп тургула. Ошол жанагы Ош шаарын суу алган күнү негедир Папан суу сактагычынан эң көп суу кое берилген. 59 метр куб секундасына. Эгерде ошол күнү совместно с МЧС, суу эмне деп коет, суу башкармалыгы ошол 59 кубту ошол күнү кое бербей, 2 саат, 3 сааттан кийин же болбосо кийинки күнү кое бергениңерде, мынчалык чоң биз разрушениялерге кабыл болмок эмеспиз. Ак Буура дарыясына суунун батпай ашып кетишине суу чарба кызматкерлери дагы, Папан суу сактагыч кызматкерлери да чоң күнөөсү бар. Бул боюнча мен азыр айтамын, эмне жумуш жасашты. Мына бул жерде, мына МЧСти мага «фактическое наполнение водохранилищ» деп туруп, бул жерде как положено данныйлар турат. Муну эч ким эч нерсе кыла албайт, эч ким муну кетире албайт. Муну азыр биз тергөө кызматтарына беребиз. Так, тергөө кызматтары тез аранын ичинде чараны көрөсүңөр. Эмне үчүн күн бүркөлүп атса, жамгыр жаап атса, Папанда ошол күнү эң көп сууну кое беришет, а эртеси эле күнү, ошол күнү 59дан жүрүшсө, эртеси эле күнү 38ге түшүрүп коюшкан. Эртеси эле күнү 38ге түшүрүп койгон. Азыр болсо, мына азыр көрүп атасыздар, азыр мына чыгып карасаң, Ак Буурада суу почти жок, аз гана агып атат, туурабы? Ушунча суу толуп кетип аткан болсо, азыр кое бербейсиңерби? Силер айтып атасыңар, ошо суу толуп кеткен деп. Папан суу сактагычынын толтурушу үчүн толук, эмне деп коет, жанагы толугушу 200 канча деди, 240 миллион суу экен, а ошол күнү 204 эле миллион болгон экен. То есть можно было еще сдержать, кармап турса болот эле, дагы бир күн, 2 күн кармап турса болот эле, эч нерсе болбойт эле. То есть булардын ошол МЧС менен чогуу жанагыдай несогласованность привела к большим разрушительным, чрезвычайным ситуациям. То есть силер күнөөлүү болдуңар, уктуңарбы? Отуруңуздар, жооп тартасыңар.